Karasu şaharının borborundagı yubileyni Союздун тушунда жумушчулар шаарчасы деп аталган. Мындагы көп кабаттуу турак үйлөрдө жашоо үчүн шарттар дээрлик жокко эсе. Ажатканы менен таза сууга сыртка чыгышат. Туалет эшикте, ичкериде суу жок. Жакшы эле болсо гана, жок да. Болбогон үчүн эшикке чыгабыз биз. Шаардын 2008-жылы жылы түптөлгөн таза суу ишканасына жаңылануу эми гана эшик кага баштады. Карасу шаарын суу жана жабдуу тармагын жакшыртуу долбоорунун алкагында 1964-жылы тартылган суу кууру биринчи ирет реконструкциядан өттү. Каладагы 34,5 чакырым суу куурунун 23 чакырымы баштан аяк жаңыланды. Ар бир көп кабаттуу турак үйдүн короосуна бирден суу чоргосу орнотулду. Мындан ары үйдүн ичине өзүбүз алып кирип, турба, ошо кеткен расходдору, кеткен услугаларыны өзүбүз төлөп, баягы раковина, унитаз, ванна дегендей нерселер бардыгына бир билбейм, эми 100 миңдей акча кетип калат. Эл аралык донорлордун жардамы менен ишке ашып жаткан долбоордун экинчи этабында Карасуу таза суу муниципалдык ишканасына 5 заманбап техника да сатылып алынган. Ачынуу саржанында курулуп атат котлован негизгиси. Ошол жерге коюла турган полный абырды ойнасы. Атайын Европадан келген дагы өз мөнөтүп келип, сентябрь айларында ушуну атайын адистер келет дагы, адистер келип туруп орнотуп кетет. 300 миңден ашык евроо келген техникаларыбыз бар. Мынал жерде ачынмой саржөнүнө курула турган абырды ойна ал 740 миңдей бар суммасы евродон. 740 миң евро. Үчүнчү этапка белгиленген саркынды суу боюнча курулуш иши 50% аяктап калды. Агынды сууларды чыпкалоочу жабдуулар орнотулуучу жай 80-жылдары курулушу башталып бүтпөй калган жайдын ордуна түшүп жатат. Жалпы бизге 3 гектар жер бөлүнгөн. Азыркы этапта бизде предварительный очисткада жумуш жүрүп атат. Андан кийинки биологический очисткада жумуш жүрүп атат. Экинчи этапта бизде инфильтрационный полеларга жумуш жүрөт 3 каскадынан. И плюс иловый полян. Ошолорго жумуш жүрөт. Жаздан баштап. Аталган жайды сентябрь айында пайдаланууга берүү пландалууда. Ага чейин 5 чакырымдан ашык саркынды суу куурун тартуу зарылчылыгы бар. 2023 жылдын октябрь айында кайрадан тендерге берилип, 21 декабрь күнү ошол толугу менен тендер ачылып, бизде ушул жеке ишкерлер тарабынан жалпысынан 773 күнгө катышты, бир компания утуп чыкты, документациясы каралып атат. Ошол каралып толугу менен бүтсө, март айларында уже турба тартуу иштерин баштайбыз. Жайдын кубаттуулугу 7700 адамга эсептелинген. Калада 25 миңден ашык адам жашайт. Аймактык ирилештирүүнүн алкагында дагы ушунча сандагы калкы бар Сарай айыл аймагы шаардын карамагына өткөн турат. Эки дагы кой места калтырылып кеткен келечекте бул ишке. Алар дагы эгер бул жерге эгер батпай, кайсыбыз батпай калса, эки проект бул жакта астыда турат. Эки проект менен дагы курганга мүмкүнчүлүк бар. Карасуу таза суу муниципалдык ишканасынын ушул тапта 12 миң абоненти расмий катталган. Ишкананын дебютардык карызы 800 миң сомду түзөт. Миргүл Бокошова, Нурдөөлөт Сантаев, Ала Тоо 24, Ош облусу.